Ассалам алейкум! Азыр Памуккаледе жүрөбүз, бирок ошого карабай Бишкекте курулуш жүрүп атат, абдан сезон болуп атат да. Бул Айтбек байке бизге бир жума мурун кайрылган, 250 квадрат метр проект чийип бердик, двухэтажный особняк салам деди. Бул участокко барып курулуш иштерди баштаганыбызга болгону 5 эле күн болду да. Ушу 5 күндүн ичинде участокду даярдап, подушка төшөп, үстүнө подбетонка куюп, анан жакшы бийик кылып фундамент куйдук. Эми кудай буюрса, 3 айдын ичинде ушу нолдон баштап white box абалга чейин 3 айдын ичинде салып берип бүтүрөбүз. Эгерде сиздер дагы жериңиз Кара Балтадан Караколго чейин болсо, кызыл китебиңиз болсо, анда рассрочкага үй салдырсаңыз болот да. Башында болгону 50%ын бересиздер, калган акчаны 20 айга пайызсыз жана ортомчусуз бөлүп төлөсөңүздөр болот. Бүт консультация боюнча ушул көрсөтүлгөн WhatsApp номерге кайрылыңыз, биздин менеджерлер консультация берет. Жолукканга чейин!